сыяктуу телегөрүүчүлөр жалпыңыздарга кутман таң. Таң эртең сиздердин таитиңиздерди ачкан аш болчудан кеңештирмеде кайрадан эфирде. Бүгүн бизге кандай даамдуу тамактын жасалуу жолун көрсөтүп берет экен деп турсаңыз, бизге ар дайым даамдуу тамактарды, салаттарды жасап көрсөтүп берген Рени ресторанынын башка ашпозу Нара Абдрахманова эженин өзүнөн сурап көрөлү. Саламатсыңарбы? Бүгүн бизге кайсыл даамды жасап бересиз? Бүгүн биз силерге салат жасайбыз, пикадилли дегенче. Бул салат уйдун тилинен болот да. Дагы кайсыл азыктар керек келет бул салатты жасаганда? Айтып кеткендей эле уйдун тили, лист салата, жумурткадан атайлап мындай гүл кесип алдык, себеби салаттын составына жумуртка кетет. Ошо жумурткадан кесет. Анан майонез кетет, кытай тузу кетет, чёрный перец, кара мурч, бадыран, көк пияз, тузалган бадыран, жумуртка. Андан эсе салатыбызды жасаганга киришели, айтыңызчы, алгач кайсы азыктарды кандай кылып туура алабыз? Мен башка азыктар тууралыча, сен мына бадыранды туура бересиң да, төрткө бөлүп ичинде эмес. Мен уйдун тилин туурап алам, муну дагы үч бурчтеп кылып туурайбыз. Мынакей урматтуу телегөрүүчүлөр, азыр мен бадыранды тең бир бадыранды төрткө бөлүп, анын башын аягын алган соң, анын ичин башкача айтканда ортосунда данектерин тазалап алдым. Ал эми Динара эже болсо уйдун тилин жука кылып туурап, үч бурчтук формада туурап жатат. Бадырандардын ортосун алган соң аны кыйгачтатып турап жатабыз. Азыр эми жумуртканы туурайбыз. Жумуртканы деле салатыбыз үч бурчтук болуп аткандан кийин жумуртканы ошол түрдө туурайбыз да. Салатка кеткен азыктар баардыгы бирдей тууралса, салатыбыз кооз көрүнөт. Эми көк пияз туурайбыз. Көк пиязды дагы кыйгачтатып турабыз мындайчы. Эмне? Көк пияз туурап алдык, эми салатты аралаштырабыз. Көрүп турганыңыздардай, тузалган бадыранды, жаңы учкан бадыранды, ошондой эле жумуртканы, уйдун тилин кошуп, үч бурчтук формада туурап алдык. Эми аны эмне кылабыз? Эми майонез менен аралаштыра алабыз. Майонез менен аралаштырып чыгабыз. Татына жараша сала алабыз. Кара мурч. Кытай тузун. Кытай тузун бир аз эле салабыз, себеби биздин салатыбызда туз алган бадыран бар. Ачуу болуп калбаш үчүн этият кылып салыш керек. Эми майонез менен аралаштыра алабыз. Айтыңызчы, бул салатты аралаштырып жатабыз, бирок эмне кетер туурулган жумуртканы кошо аралаштырбай жатабыз. Эмне себептен? Аралаштырганын себеби салаттын көркүнү бир аз бузуп коет да, булчу. Ошон үчүн биз башка азыктарды аралаштырып алып, анан кийин эң артында жумуртканы аралаштырабыз. Демек бул жумуртканын сарысы салат менен кошо көбүрөөк аралаштырганда эзилип кетишим керек. Ооба, ошондой. Эми мына салатыбыз даярдалып калды. Эми тарелканы коздоп алабыз. Эки жагына салабыз. Эми салат сала алабыз. Салатты салып бүттүк. Эми составына көк пияз кирет, тууралган көк пиязды кесебиз. Салат жалбыракчасы менен буга гүлгө жалбырак кылабыз.
Мынакей биз азыр биздин салатыбыз дагы да кооз болушу үчүн салат жалбыракчасынын ортосунда өзөгүн алып, аны ороп, мындай кооз гүлдө салдык. Айтыңызчы, ушул азык жанатан бери бир өзгөчө көрүнүп жатат да, муну кандай жасап алдыңыз, кандай кылып алдыңыз, бир аз айтып өтүңүзчү. Бул жумурткадан жасалат. Жумуртканы сууга бышырып алгандан кийин бычак, уштуураак бычак болуш керек да, ошону менен кесип алабыз. Кесип анан пүшөө краска бар бизде, ошону менен краска алабыз. Эми тамак ашка колдонучу боекөөбө. Салатыбыз дагы да кооз болуш үчүн биз мындай кылып күлүп коюп алабыз. Демек салат жалбыракчаларынын ортосуна салабыз. Мынакей биздин өзгөчө пикадилли салатыбыз да даяр болду. Келиңиздер, анын даамын татып көрөбүз. Салат аябай даамдуу болду. Сизге чоң рахмат. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге дагы үйдө жасап жегенди сунуштайбыз. Тамагыңыздар даамдуу болсун.